50 000 километр оригинал пробег менен Kia K3 сатыкка чыкты, туугандар. Кореядан жаңы келди, растаможка болду, оформление дагы болду. Комплектация стандарт, кыргыз номери тагылган, белый жемчуг цветте, туугандар. Бул жерде стандарт комплектация, анан бир гана вложение бар. Могул эмени, күзгүсүн алмаштырыш керек. Башка вложение жок, туугандар. Баасын дагы жакшы кылып чыгарабыз. Айнектердин баары заводской, алмашкан эмес. 1.6 бензин, 2019 жылкы, 15 дөңгөлөктөрдө. Бул жерде ключевой доступ. Кара кожаный салон, круиз контроль, голосовое управление, монитор, камера заднего вида, подогревы сидений, драйв мод, 3 режим езды. Оригинал пробег 50 983 километр. Вин кодун терип текшерип көрсөңөр дагы болот. Кондер, печка баары эле иштейт, климат контроль бар. Арт жагында олтургучтар жакшы абалда жана корейский поликтер дагы төшөлгөн, айдаганга даяр. Тиги күзгүсүнө, туугандар, баасын түшүп беребиз. 100 долларга жаңысын алып кое алса болот. Баасын болсо видеонун астына жазылат.